Ушул бала бакчабызда, ушул жерде жашаган биздин кызматкерлердин балдары, кыздары, кичинекейли бөбөктөрүбүз тарбияланса экен деген чоң үмүттөбүз. Балдарыбыз ушул жакшы тарбия алып, ушул жерден ысык тамак жеп, жакшы жылуу жерде жатышып, тарбияланчулардын мээримдүү тарбиясын алса экен деген чоң үмүттөбүз. Ушул мурдагы муунда бизди 2 жашка чыктыкпы, детский садикке берчү, мектепке берчү, баардык жерде университетке берчү, баардык жерде ушинтип кадрлар даярдап келчиде. Кийинки убактарда ушул традициянын баары бузулуп кетти, дагы баары башаламан тарбияланып калышты. Но бирок биз ошол мурдагы конструктивдүү, пландуу даярдыктарды элибизди көрүшүбүз керек да. Кийинки муундарды даярдашыбыз керек. Мамлекетибизди сактай турган, мамлекетибизди өнүктүрүп өстүрө турган, мамлекетибиздин келечегин аныктай турган мына жакшынакай жаш балдарыбызды, уул кыздарыбызга татыктуу тарбия бериш үчүн биз шарттар түзүшүбүз керек. Биз коомубуз баарыбыз ынтымак болушубуз керек. Коомдо жашаган баардык адамдар, бийлик органдары, мамлекеттик кызматкерлер, жөнөкөй адамдар, ишкерлер баардыгыбыз ушу бири бирибиздин түйшүктөрүбүздү, проблемаларыбызды чечкенге аракет кылышыбыз керек. Ошондо коом өнүгөт, ошондо мамлекетибиз өнүгөт. Анан ар ким өзүнүн жашоосу менен, бул ишкерлер акча тапсам болду, башка менен ишим жок десе, мамлекет кызматкерлер мен кызматымды аткарам эртеңки сааттан кечки саатка чейин деп кетип калса, же жөнөкөй адамдар өздөрүнүн иши менен жүрө бере турган болсо, анда болбой калат. Мамлекетибиз биз баардыгыбыз бир муштумдай болуп, түйүлүп, бири бирибизге жардам берип, бири бирибизди колдоп, кубаттап мамлекетти өнүктүрүшүбүз керек. Ошондо биздин мамлекетибиз күчтүү болот, башка мамлекеттердин алдында кадыр барктуу болот, балдарыбыз эртең келечекте ушу өсүп аткан кыздар балдарыбыз таланттуу болот, мамлекетибиз дүйнө жүзүнө таанытат. Мына ушул максатта биз өз жашообузду улантышыбыз керек. Биз кыргыздар ар дайым кылымдардан бери кылым карыткан элбиз. Мындан ары дагы биздин тарыхтагы, географиядагы өзүбүздүн чоң кыргыз деген, Кыргызстан деген ордубуз болуш керек. Ошонун баардыгы, чоң нерселердин баардыгы ушу кичинекей ушундай садиктен башталат. Ушу кичинекей ушундай бала бакчадан башталат. Мына азыр көтөрүп турган 2 жаштагы, 1 жарым жаштагы, 5 жаштагы балдарыбыздын баардыгы Кудай буйурса 5, 10, 15, 20 жылдан кийин биздин ордубузду ээлешет. Биздин ордубузга келип ушулар улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкери болушат. Кээ бири мага окшоп председатель болушат, генерал болушат. Мына ушуга биз кам көрүшүбүз керек. Ошондуктан урматтуу ата-энелер, мен сиздерди дагы бир жолу жаңы садигибиздин ачылышы менен куттуктап кетемин. Буюрса мындай жумуштарды биз баардык жерде жүргүзүп келатабыз, жүргүзөбүз. Мына кече жакында эле урматтуу президентибиздин катышуусу менен биз Бишкекте ушундай чоң садик ачтык. Азыр мына Жалалабадда ачып атабыз. Эртең Чүйдө ачабыз. Андан кийин Баткенге куруп атабыз. Ошко куруп атабыз. Таласка куруп атабыз. Караколго куруп атабыз. Нарынга куруп атабыз. Быйыл республика боюнча баардык жерде улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлерине социалдык жактан коргоо, социалдык жардам берүү маселелерин, түйшүктөрүн чечип бүтөбүз. Ошондон рахмат баарыңыздарды. Ушул жерде баланын үнү жаңырып турсун ар дайым. Мына дагы бир жолу үмүт кылып айтып кетейин. Ушул жерден өскөн уул кыздарыбыз бизге окшоп генерал болсун. Рахмат баарыңарга. Бул эми канча жаштагы балдар? Бул 3-4 жаштагы балдар. 3-4 жаштагы балдар, да? 3-4 жаштагы балдар. Бүт сүрөттөрдү дагы атайын ошо. Балдарыбыз жатаканасы, э? Чаламасызбы, кандайсыз? Аябай сонун. Ай. Жакшы экен, э? Калакка жок. Жок эмес, кичине эмес, ак эмес. Жок, жакшы экен. Бар, жок, чи? Мына эмелер бар экен, камералар, э? Камералар бар экен. Ар бир ойнуучу бөлмөгө, окутуучу бөлмөгө жазып сиздерге. Саламатсыңарбы? Саламатсыңарбы? Кандайсыңар? Жакшы. Жакшыбы? Ойбой, келчи учурашып коелу. Атың ким? Аэлита, сеничи? Адилет. Кана? Сизчи? Аркыша. Ай, молодец. Ты ады кем? Ай, молодец. Давайте, о. О, Билал. Кана? Сизчи. О, сизчи.
Kur'an, Ayman Ali, siz? Aytumar. Aytumarka, siz ki? Nurashan. Nurashan. Ayrek, siz ki? Ayar, siz ki? Kamila. Oglom. Oglom, молодец, siz ki? Ayelina. Ayelina. Ayelin, siz ki? Acara, siz ki? Ayhan, молодец. Siz ki? Çizim. Çizimka, vay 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 vay. İyi. Kutlamasın. Babamız ne var? Bu yerde müzika kabiliyeti değil mi? Var. Irdayız bu yerde. Bir geçiyoruz ha? Var. Acak çıkacaksın. Makine binik. Makinenin çakla binik. Kaldan yerden parası. Rahmat. Rahmat. Rahmat.